Операция столунда жаткан мышыкка ветеринар дарыгерлер стерилизация иштерин жүргүзүштү. Мындай операция Ош шаарында ачылган жаң өндүрүштү клиникада ишке ашты. Бул жерде стерилизация жасайбыз. Кастрация негизинен майда жаныбарларга керек болгон ушул операцияларды жасайбыз. Анан кой эшиклерге чейин азыр бизде караганга толук шанс бар, мүмкүнчүлүгүбүз бар. Клиникада операция жүргүзүүгө керектүү медициналык жабдыктардын баары бар. Мында үй жаныбарлары жана башка жандыктардын ар түрдүү оорусуна карата дарылоо иштери жүргүзүлөт. Бул павод үстү коюбуздун 3 айлык боз баласы 3 айлык экен. УЗИ аппаратында көбүнчө өзгөчө породадагы майда жандыктарды текшерүүгө алышат, анткени атайын уруктандыруу менен төлдөтүү өөрчү тартибин текшерип туруу зарыл. Бул азыр боз же боз эмес экенин текшерип жатабыз. Анан бала ичиндеги козусу, тийүүбү, өлүүбү кандай эмеде өөрчү атат, жакшы өөрчү атабы, ошол өөрчү эмесин текшерип атабыз. Өндүрүштү клиника 5 кабаттуу, бардык шарты менен курулган. Курулушка жалпы 78 миллион сом каралган. Мында студенттер 5 жыл билим алуу менен кошо практиканы кошо айкалыштырууга шарт жаралды. Пайдаланып бизге азыр бир 10 миллион сомдук жабдыктарды алып берди ушул ветеринардык клиникага. Андан сырткары дагы бир топ сырттан дагы быйыл биз айыл чарба министрлигинен 100 миң долларга дагы ушундай паразитология жасалган уруктандыруу боюнча негизи эле ушул мал чарбасына тийиштүү жабдыктарды алыш үчүн грантты утуп алдык. Ал келип түшсө мен ойлойм мындай жок дегенде мындай минималдык бизде ошо малдарды операция кылып дарылоого мүмкүнчүлүк болот. Ошентип бүгүн Ош шаарынын күнүнө карата Ош мамлекеттик университетинде 2 жаңы имарат пайдаланууга берилди. Бири өндүрүштү клиника болсо, экинчиси медициналык факультетинин окуу лабораториялык корпусу. Курулушка 84 миллион сом керектелген. Буюрса ошол Ош мамлекеттик университети ушул шаардын өнүгүшү үчүн шаардагы жаштарды тарбиялоо маселелеринде өз миссиясын улантып, ушу окшогон демилгелерди мындан кийин дагы уланта берет деп мен терең ишендирип кетмекчимин. Мындан сырткары Ошмуда ак буура эс алуу жана реабилитациялоо борборунда курулушу жүрүп жатат. Имарат 7 кабаттуу болуп, Ош шаардык ооруканасынын ордуна курулууда. Айжаңыл Турдумаматова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош шаары.